Финка банк. Бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, а рубль 97,5 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 5 июнь 2024 жыл, Бишкек шаары. Саат 2, 14:00га карата курс валюталарды көрүп алыңыздар. Бул жерде рубль 97,5 тыйындан алып, 99 тыйындан сатып атат, туугандар. Аябай эле ойноп жатат рубль. Мынакей, жаңы өзгөрдү, өзүңүздөр көрдүңүздөр. 97,4 тыйынга түшүрүп койду. Доллар 87 сом 40 тыйын. Ушундай болуп атат, достор. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Мынакей, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, рубль 97,4 тыйын. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, туугандар. Каттала элек болсоңуздар, басып катталып кетиңиздер. Биз киргизип жаткан видеолорду көрүп турасыздар. Бул жерде мындай экен, туугандар. 97,4. Эң жогору ушул жерде. Банк Бай Түшүм. Доллар 87 сом 40 тыйын, рубль 97,6 тыйын, достор. Бул жакта ылдый Кут акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, рубль 96,3 тыйын. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Инвест өчүк. Достук акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 94 сом, рубль 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын. Кечээ рубль 98,2ге чейин алынган. Бүгүн ушундай экен эми. Көрүп турасыздар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Башка бир туугандарга бөлүшүп коюңуздар. Балким, курс валюталар менен кабардар боло албай жүргөн бир туугандар бардыр.